Ассалому алейкум, кыргыз элим! Биз азыркы учурда Индия жеринде турабыз. Кайрымдуу бол фондунун жетектеген Азамат Байматовго ыраазычылык билдиремин. Азыркы учурда бизде баары жакшы, бизде эч кандай кыйынчылыктар болгон жок. Переводчиктердин жардамы менен баардык анализдерди тапшырдык. Буюрса, кудай кааласа, эртең врач менен сүйлөшүүлөр болуп, үчүнчү күнгө операция, кудай буюрса. Эсен аман ушул кыргыз элиме, жериме, атам апамдардын, балдарымдын жанына эсен аман барыш насип кылсын, кудай кааласа, алдыда ийгиликтүү болот деген ниеттемин, иншалла. Мээнеттерибизди ушул жака таштап, кыргыз элиме кетиш насип кылсын. Алла ыраазы болсун баарыңыздардан. Бизде азыр баары жакшы, жашаган жерлерибиз дагы жакшы, таза. Фонддун жетектеген Айсалкын эжеге, Азамат Байматовго, Айтурганга, баардыгыга ыраазычылык билдирип кетем. Какие-то Акимбеку надо отправить. Все нормально? Хорошо. Ассалому алейкум, туугандар! Кандайсыздар, ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Биз азыркы учурда Индиядабыз. 16-мартта келгенбиз. 2 жума текшерүүлөрдөн өтүп, 5-апрелде операцияга киргенбиз. Менин донорум Ика. Операция ийгиликтүү болду.